Чапкын атты чабарман, чакыргыла, кабар бергиле. 22-декабрь, Улак болот кадуу жеринде. Ассалому алейкум, кыргыз элим, амансыздарбы? Сиздерди ушул жылдын 22-декабрында чоң атабыз Орозалиев Азимбайга жана атабыз Оразалиев Абдумуталипке арналган аштын улагына чакырабыз. Анда эмесе улакка сайган соорундарыбыз менен таанышып кетиңиздер. Башталышы 5000 сомдон беш жолу, 100 доллардан 10 жолу, 10 000 сомдон беш жолу, жандыктардан эки тай, эки токулуу ат, эки төө, эки алтын кур, акырында баш байгебиз автоунаа. Улак чапчуу дарегибиз Төрөмаматов Кыргызбай атындагы ат майданда өтөт. 22-декабрь күнү саат 11:00дө башталат. Сиздерди терең урматтоо менен балдары Абуталип, Акыл, Чыңгыз жана жалпы Азимбаевдердин үй бүлөсү.